Баласын таштандыга таштаган келин үй камагына чыкты. УКМК журналист Гүлжан Шерипбаеваны кармап кетти. Министрлик элди жарыкты үнөмдөөгө чакырды. Коомдогу окуялар топтомун айтып берем, саламатсызбы? Ош шаарында кылмыш чөйрөсүндө коён деген кайманат менен таанымал Майрамбек Низамов кайра кармалды. Бул тууралуу Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы кабарлады. Майрамбек Низамов эки адамдын унаасын алып алдап кеткен. Арызданган жарандын Lexus үлгүсүндөгү унаасын 25 000 долларга алып акчасын бербей койгон. Ал эми экинчи жарандын унаасын 45 000 долларга баалап алып, акча бергенге чейин деп 60 iPhone 14 жана iPhone 15 телефондорун таштап кеткен. Алданып калган жаран телефондун кутусун ачканда iPhone'дун ордунда буроолор болгон. Бул кылмыш ишине шектүү катары Ош шаарынын 21 жаштагы тургуну дагы кармалган. Мындай жасалма телефондор дагы кайсы аймактарга таратылганы боюнча ыкчам иштер жүргүзүлүп жатат. Быйыл 13 январда Ош шаарында белгисиз бирөөлөр бир кишини арматура менен сабап жатканы тартылган видео коомчулукта катуу талкуу жараткан. Үрөй учурган бул окуяда бир адам өлүп, дагы бир адам жаракат алган. Майрамбек Низамов ошол арматура менен сабалган жигит экени белгилүү болгон. 2010 жылы Жалал-Абадта июн окуясында массалык башаламандыктарды уюштургандардын лидерлери кармалды. Атайын кызматтын маалыматы боюнча Сузак районунун Ташбулак айылында 2010 жылдын июн айында Сузактагы сепаратисттик топтордун лидерлеринин бири болуп, жолдорду тосуп, массалык башаламандыктар менен жикчилдер көзөмөлдөгөн аймактардан кетүүгө аракет кылган жай жарандарга кол салган Кыргызстандын жараны кармалды. Ошондой эле РА аттуу дагы бир жаран кармалды. Ал 2010 жылдагы июн окуясында Сузак районунун Круговое деп аталган участогунда курал жарактарга жоопту болгон. Анын үйүн тинтүү учурунда курал жарактардын арсеналы табылды. Шектүүлөр атайын кызматтын тергөө абагына камалып, тергөө иштери жүрүп жатат. Эске салсак, 2021 жылы УКМК июн окуясы кайра тергеле баштаганын билдирип, бир катар кишилер сурак берген. Буга удаалы атайын кызмат июн окуяларын эликтөө учурунда Карасудагы Джин айылында жерге көмүлгөн курал жарактарды табышкан. Тийиштүү экспертизалар дайындалып, тергөө амалдары жүрүүдө. Акыйкатчы Жамила Жаманбаева видеодо энеси сабаган эгиз кыздардын укуктарын коргоону жеке көзөмөлүнө алганын мекеменин басма сөз кызматы билдирди. Маалым болгондой, акыйкатчынын Ош облусундагы өкүлчүлүгү сабалган кыздардын абалын билүү үчүн ооруканага барышкан. Экспертиза кыздардын денесинде көптөгөн көгалаш шишиктер жана ийне менен сайылган тактарды аныктаган. Дарыгерлер кыздардын абалы орто оор, бирок туруктуу дешкен. Акыйкатчы институтунун кызматкерлери учурда убактылуу кармоочу жайда отурган кыздардын энесине дагы жолугушкан. Кылмышка шектүү окуя боюнча өз версиясын маалымдады. Анын айтымында жарандык никедеги жолдошунун бир туугандары жана анын апасы ага психологиялык басым жасап келишкен. Ызаланган ал ачуусун эгиз кыздарынан чыгарып жүргөн. Алар мени ар дайым кемсинтип, психологиялык кысым көрсөтүштү. Кыздарымды төшөккө зара ушатып жатат деп доомат коюшчу. Кайненем кыздарымды сабап, алардын денесине ийне менен сайгылап кордоп келген.
Акыйкатчы институтунун өкүлдөрү кармалган келиндин айткан версиясын текшерүү үчүн тиешелүү органдарга билдирме жөнөттү. Эми жарандын никедеги жолдошуна жана кайненесине соттук психиатриялык экспертиза жүргүзүлөт. Белгилей кетсек, буга чейин соттук тармакта эгиз кыздарын аёосуз саап жаткан келиндин тасмасы тарап талкууга алынган. Ал арада баласын төрөп таштандыга таштап кеткен 21 жаштагы келин ден соолугуна байланыштуу үй камагына чыгарылды. Мындай чечимди Октябрь райондук соту 14-ноябрда чыгарган. Учурда келин ооруканада. Ал эми ташталган наристени Талас облусунан тайнеси алып кетүүгө даяр экени маалым болду. Бирок ымыркайды тайнесине берүү үчүн мыйзамга ылайык шарттар аткарылышы керек. Ошондой эле ымыркайдын буга чейин дарыгерлер койгон садыр деген аты дагы өзгөртүлдү. Маалыматты Эмгек социалдык коргоо жана миграция министрлиги тастыктап, балага күбөлүк башка ысым менен берилгенин билдирди. Эске салсак, 8-ноябрь күнү кечинде Лев Толстой менен Элебаев көчөлөрүнүн кесилишинде жаңы төрөлгөн бала таштанды челектен табылган. Кийинчерээк анын 21 жаштагы энеси кармалган. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Бишкектин 1-май райондук соту 16-ноябрда блогер Ырыс Жекшеналиевдин ишин карап, жарыш сөзгө чыккан прокурор Жекшеналиевди 7 жылга камоону соттон суранды. Блогердин жактоочусу адвокаттар жарыш сөзүн айтып бүтө электеген келерки сот 27-ноябрда уланарын билдирди. 20 жаштагы Ырыс Жекшеналиев былтыр августта кармалган. Буга ал УКМКнын мурдагы төрагасы Абдил Сегизбаевдин жетимтоо тууралуу айткандары тартылган эски видеону бөлүшкөнү себеп болгон. Блогер массалык башаламандыктарга чакырык жасоо айыбы тагылган. Ал арада УКМК Назар Ньюс сайтынын башкы редактору Гүлжан Шерипбаеваны кармап кетти. Бул тууралуу Facebook баракчасына Шерипбаева өзү жазды. Ал эмне себептен кармалганы азырынча белгисиз. Ушул жылдын октябрь айында Маданият министрлиги Назар Ньюс сайтындагы Акылбек Жапаров тууралуу материалды албаса бөгөттөлө турганын билдирген. Сайттан ал материал алынгандан кийин сайт бөгөттөлгөн эмес. Социалдык тармактагы постторунда Гүлжан Шерипбаева Райымбек Матраимовду колдой турганын билдиркелет. Энергетика министрлиги кыргызстандыктарды электр энергиясын үнөмдөөгө чакырып, социалдык тармактагы баракчаларына жарыкты сарамжал пайдаланууну жолдорун сунуштады. Мекеме электр энергиясын аз талап кылган лампаны колдонуу жылына 170 кВт-саатты үнөмдөй турганын билдирип, элди бөлмөдөн чыгып баратканда жарыкты өчүрүп, телевизор, планшет, уюлдук телефон жана башка электр жабдууларынын кубаттагычын сууруп турууга чакырды. Ошондой эле үй тиричилигине керектүү электр жабдуулардын сатып алууда электр сарптоосуна көңүл буруу керектигин эскертти. Токтогул суу сактагычындагы суунун аздыгынан улам президент Садыр Жапаров 1 августтан тарта энергетика тармагына өзгөчө кырдаал режимин киргизген. Эң ири делген токтогул суу сактагычында электр кубатын өндүрүү быйыл 15 миллиард кВт-саатка жетпей калышы мүмкүн деп болжолдонууда. Социалдык тармакта 729 менен башталган штрих-кодду Израилден чыккан товарларга бойкот жарыялайбыз деген маалыматты поликлиника медиасы текшерди. Анда сүрөттөгү товарлар чын эле Израилден келеби же жокпу көрсөңүз болот. Социалдык тармактарда Израиль Хамас согушунан улам 729 менен башталган штрих-кодду Израилден чыккан жөөттөрдүн товарларына бойкот жариялансын деген билдирүүлөр жарыяланып жатат. Билдирүүдө компаниялардын узун тизмесин көрүүгө болот. Бул товарлардын бардыгы Кыргызстанга Израилден келеби. Алардын коду чын эле 729 менен башталабы? Политклиника медиасы текшерип көрдү. Алгач бойкот деген эмне экендигин тактап алалы. Бойкот бул нааразычылык билдирүү максатында товарды сатып алуудан же башка иш-аракеттерге катышуудан баш тартуу болуп саналат. Кыргызстандагы бойкоттук тизменин сап башында дүкөндөрүбүздүн текчелеринде турган Coca-Cola, Fanta суусундуктары орун алган. Бирок алар Бишкек шаарындагы 1996 жылдан баштап иштей баштаган заводдо өндүрүлөт. Ишкана 2006 жылы түркиялык ири компаниялардын тобуна кирген Coca-Cola ичечектин жетекчилигине өткөн. Компания Кыргызстанда 300'дөн ашуун жаранды жумуш менен камсыз кылат. Бул суусундуктарынын таңгагында Бельгия өлкөсүнө таандык 544 саны менен башталган штрих-код жазылган. Анткени өнүмдөрдү штрих-коддо укугу товардык белгинин ээсине таандык.
Андыктан кайсы өлкөдө чыгарылбасын, Coca-Cola'nın пластикалык шишелериндеги штрих-код 544 менен башталат. Ал эми Pepsi коңшу өлкө Казакстандан чыгарылып Кыргызстанга импортолот. 487 бул Казакстандын товардык коду. Тизмеде Lay's кытырактары дагы бар. Бирок алар дагы өлкөбүзгө Орусиядан импортолуп келет. Далил катары таңгагындагы Орусияга таандык 469 штрих-кодун көрүүгө болот. Lay's бир катар өлкөлөрдө заводторун ачкан Америкалык Frito-Lay компаниясына таандык. Орусиядагы заводу 1995 жылдан баштап ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет. Товардын штрих-кодунда 762 саны көрсөтүлгөнүнө карабастан, тизмедеги Oreo печеньелери дагы Орусияда өндүрүлөт. Анткени Швейцариялык Oreo Mondelez International компаниясына таандык. Ал эми Mondelez International компаниясынын Milka таттуулары Кыргызстанга Австриядан импортолот. Штрих-коду Швейцарияга таандык. Тизмедеги кийинки товар Colgate тиш жуучу пастасы Израилде өндүрүлөрү тууралуу билдирүүлөр дагы тараган. Бирок таңгагында Кытайга таандык 692 штрих-коду жазылган паста өлкөбүзгө Кытайдан импортолот. Тайт кир жуучу каражаттарында Бельгияга таандык 541 штрих-коду көрсөтүлгөн. Демек анын дагы Израилге тиешеси жок. Албетте Кыргызстан менен Израилдин ортосунда соода алакалары бар. 2023 жылдын январь-июль айларында эки өлкө арасындагы экспорт жана импорттун жалпы суммасы дээрлик 3 миллион долларды түзгөн. Кыргызстандан көбүнчө жеңил өнөр жай продукциялары, аялдардын, эркектердин кийим-кечелери экспортолсо, Израилден косметикалык каражаттар, техникалык жана үй тиричилик буюмдары импортолот. Жыйынтык: социалдык тармактарда кыргызстандык колдонуучулар Израилде өндүрүлөт деп бойкот жарыялоого чакырган товарлардын көпчүлүгү эл аралык маркалардын товары. Алардын айрымдары Кыргызстандагы заводдордо өндүрүлсө, көпчүлүгү Орусия, Кытай, Казакстан жана Европа өлкөлөрүнөн алынып келинет. Кыргызстан менен Израилдин ортосунда соода алакалары бар. Кыргызстандан Израилге бир катар товарлар экспортолсо, ошол эле учурда Израилден бизге импортолуп келет. Кыргызстандан көбүнчө жеңил өнөр жай продукциялары, аялдардын жана эркектердин кийим-кечелери экспортолот. Ал эми Израилден импортолгон товарлардын арасында косметикалык каражаттар, техникалык жана үй тиричилик буюмдары басымдуулук кылат. Берүүнү ушундай кабарлар менен жыйынтыктайм. Биздин башка кабарларды Арча медиа баракчаларынан окуп көрүп туруңуз.